Саламатсыздарбы, урматтуу Медиа Хабтын көрөрмандары! Бүгүн 14-июнь күнү Ош шаарында катуу жааган жаандан улам Ош шаарынын аймагында сел жүргөн. Акыркы маалыматтар боюнча, сел Ак Буура каналына жети автоунааны агызып кеткен. Азыркы учурда Төлөкөн айыл аймагында жайкы эс алуучу жайда эс алып жүргөн төрт жаран белгисиз болууда. Ошондой эле 400дөн ашуун адамдар эвакуацияланган. Жалпы 134 үйгө сел кирип, болжол менен 15 машина селден жабыркаган. Селдин кесепетинен улам Ош шаарынын аймагына өзгөчө кырдаал абалы киргизилди. Менин атым Момунжон. Мен кинохананын хозяини. 4 жыл, 4 жыл, 5 жылдан бери ушул жерде иштетемин. Азыр мына бу суу капталып, баягы жок, уңлар өлүптү. Сел кайсыл убакта келип калды? Билбейм, мен жок элем, мага телефон чалып чакырышты. Телефон чалып чакырышып, мына ундарды нооханаңа суу басып кетти дедилер. Ошого келсем, баягы жок, суу басып, ундар суунун ичинде жатат. Баягы суунун ичинде. Үйүнө калып кетти. Эми ошону Зыяныңыз канча азыр эми? Эми азыр 10, 12 кап унум сууда жатат да. 12 кап ун. Эми мына мотор, мешалкалар суунун ичиге коюп кетиптир. Компаниянын ичиге чейин суу басыптыр да мына. Баары жок. Кандай кылайын деп атасыз эми? Бир шаар бийлиги келип сиз менен сүйлөштүбү, кандай болду? Жок, эч ким келе элек али. Эч ким келе элек. Бирөө жарым келеби деп күтүп отурам эми. Тирилик ушул жерде болобу? Ооба, тирилик ошо бала чаканы ошол жерден нан тауып жеп багабыз да. Shuni orqasidan bola chaqa boqamiz. Beshta bolamiz bor. Shuni orqasidan tirikchilik qilib, семейный ishlaymizda. Mana bittasi uxlayapti, bolasi. Семейный ishlaymiz. Mana семейный. Балаңыз каерде? Mana mana. Балам жерде жатып уктап отурам. Bolasi dag'i uxlayapti. Ko'radi, ko'radi, suv eshikda. Семейный ishlardik. Mana qurshi qochibdi. Qoch. Unlarni. Мына суу басып, ундар суу басып, мына суу бар, мешалкалар суу басып бөлдү, баары жок өлдү. Эми азыр тазалап атабыз бу сууларын, лайларын чыгарып. Анан сууда жатат баардык ундар. Мына ташып төгүп атабыз эми сүткө. Мына жерде 1,5 метр бийикте суу басып кетип калды. Басып, мына эле көмүрлөр бүт өлдү, ундар өлдү. Мына жерде новый гана мына тандырыбыз, мына тандырыбыз дагы жараксыз болуп калды уже. Мына мешокто көмүрлөр полный жараксыз болуп калды. Тосоттон 5 мүнөттө эле суу басып кетти, баары жокту. Эптеп чыгара албай калдык. Эч ким жок эле дүкөндө. Бирден эле суу басып кетти, баары хой качыш керек деп качып, эптей албай калдык. Менин атым Алмаз. Кандай магазин иштеп жүрсүз? Аксессуар. Ремонт телефон, аксессуар. Кандай болду негизи окуя? Мындай кайсыл убакытта башталды да сел? 3-4төрдө башталды. Бир 5 мүнөт эле көбөйүп кетти да. 5 мүнөт эле көбөйүп, сел басып кетти. Кандай зыянга учурадыңыз азыр? Магазиниңиз кандай болду азыр? Азыр кыйла зыянга учурады окшойт. Товарлар полный суу болду. Суу ылай болду. Болорчо болду да. Тазалап, оңдоп кайра чыгабыз эми. Жашоо турмуш да.